өзүм ошо тиги Кореяда көптөн бери турган менен үйдө дагы балдарым башында айтып кеттимби бир бала бир кызым бар. Мен Кореяга 2003-жылдын башында келгем. Бул жака эмне себептер менен келип калдым? Кореяда таныш кызым бар болчу. Подружка моя. Ошол подружкам аркасынан ушу мен да Кореяга келип калгам. Назар Абадке. Анан турмуштун буйругу экен ушул жерде окуп, иштеп, турмуш куруп калып калдым. Уже мынакей почти 20 жылга жакын болуп калды Кореяда турганыма. Анан ошо 20 жылдын ичинде мен ошо көп ыктыярдык иштерди аткарып келем. Благотворительностью занимаюсь. Ошо көп жылдан бери. Анан бул партияга да мен уже мүчө болуп киргениме, Добро деген партияга мүчө болуп киргениме 7-8 жыл болуп калды. 7-8 жыл болуп калды. Анан мен өзү всегда мечтала о здоровой мультикультурной обществе. И всегда стремилась как-то чем-то помочь в этой сфере. Таза тиги мультикультурный здоровый коом болсо экен деп ойлонуп келчим да, кандай салым кошсом экен деп көп ойлончум ошол жактан. Анан ошо мүчө болуп киргенде дагы мен ыктыярдык жумуштарды көп кылып келдим. Анан сиздерге белгилүү 9 мартта быйылкы жылдын 9 мартында бизде президенттик президентский выбор өттү. Ал президентский выборга биз бутуртан баштап жүгүрүп жардам бергенбиз. Анан ошол өзүм жалгыз гана эмес, бөлөк улуттардын өкүлдөрү да мага жардам берип бирге жүгүрүп, анан ошол президентский выбор бүткөндөн кийин ошондой предложение келди: өзүңдүн күчүңдү сынап көрбөйсүңбү дегенчи. Анан чындап айтса, өзүм күчүмдү сынап көргүм келген, бирок ушинтип өтүп кетеримди билген жокмун, өзүмдү күткөн жокмун. Себеби 3 этаптан болду. Биринчи этапта биз документ тапшырдык. Толук санын билбейм, бирок көп адам заявканы көптөрү калтырды деп уктум. Канча экен толугун билбейм. Биринчи турдан экинчи турга 22 адам өтүп турупбуз. Анан экинчи турдан кулап калат болушум керек деп өзүмө ишенген эмесмин. Экинчи турдан 3-чү турга 22 кишиден 10 киши өттүк. Анан уже 3-чү турга өтүп аткандан кийин анан мындай желание эмне кылат экен, эми дагы жакшыраак мындай выступить еще лучше. Көбүрөөк ошого көңүл бурдум. 3-чү тур бизде себеби тиги депутат, жогорку кеңештин депутаттары, городской советтин депутаттары, райондун депутаттары ошолорго да бизге голосовать эткенге укуктары бар болчу. Анан 3-чү турда биз ошол депутаттардын алдында 5 мүнөт сүйлөдүк. Ким болобуз? Себеби алар бизди билбейт да эми. Биз биринчи жолу катышып аткандан кийин анан ким болобуз, эмне болобуз, эмнеге чыкканыбызды ошо 5 мүнөттүн ичинде толугу менен айтып берип, анан ошо 10 киши выступать этип бүткөндөн кийин сразу эле бизден кийин эмне болду? Выбор боло баштады. Бизди выбирать этишти, мындай голосовать эте башташты. Анан бир 40 мүнөттүн ичинде, бир саатка жетпей ошо результаты чыкты. 10 кишинин ичинен мени биринчи местага коюшту. Өзүмдө ишенбей калдым. Үй бүлөңүз, ата энеңиз кандай кабыл алды бул сиздин жеңишиңизди? Депутат катары шайланганды уккандан кийин кандай сезимдер болду сизде? Ә...
Чын деп айтса, башынан эч кимге айткан эмес болчум, себеби өзүмдүн күчүмдү сынап көрөйүн дегем да, өзүмдүн күчүмдү сынап көрүп, анан 3 турдан турат деп айтпадымбы? Биринчиси болбосо экинчисинен кулап калат болушум керек деген ойдо болгом. Ошондуктан эч кимге айткан жокмун 3-чү тур бүткөнгө чейин. 3-чү тур бүткөндө анан эң биринчи ошо өткөндөн кийин эле сразу тиги жолдошума звонит эттим. Жолдошума звонит эттим, мен ушинтип өттүм десем. Ал дагы абдан кубанды, менин кубанычыма бирге кубанып, анан ата-энеме звонит эте баштадым. Ушинтип мен 3-чү тур, ушинтип өтүп кеттим. Өзү 1-2-3 турдан турган, анан мындай деп анан толугун айтып бердим, силерге айтып бергендей кылыпчы. Десем баардыгы эле оорда чалып шок болуп калышты кичинечи. Ошо. Жакшы, анан өзүңүз жөнүндө да кененирээк айтып бербейсизби? Каяктан болосуз, Кыргызстандын? Каякта окудуңуз эле? Өзү мен Ошто төрөлгөм. Ошто төрөлгөм. Менин ата-энем тиги атам милицияда иштегендиктен өзүңүздөргө белгилүү. Кайсы аймактарга барса званиясы көтөрүлөт го, билесиздер го. Ошондуктан атам каяка көчсө биз аркасынан көччүкпүз. Ош, Жалабад, Бишкек болуп чыгынтып көчмөн калып болчукпуз. Кичинекейимде көчөбүз десе эле ыйлач элем. Себеби жаңы эле мектепке көнүп келатсаң эле дагы бирок мектепке көчүшмөй. Жаңы эле бир жерге көнүп келатсаң дагы көчмөй болуп ыйлач эле кичинекейибизди. Анан чоңойгондо буунун кайра жакшы жактары бар экенин кабыл алдым. Себеби элди көрөт экенсиң, жерди көрөт экенсиң, анда кичинекейиңди түшүнбөйсүң да. Азыр кайсы областка барбаң тааныш билиштерим бар дегендей Кыргызстандын баардык аймактарында жашап келген Баткен менен Нарындан тышкары атам аркасынан ошентип биз көчмөн калып болуп көчө берип ар тармакта жашап келиптирбиз. Бул дагы жакшы деген жакшы плюстар бар деп ошо азыр эми кабыл алып атам. Кыргызстанда ооба, мен Кыргызстанда ошо жана айткандай Ош, Жалабад, Бишкек болуп атпайбы? Ошо ата энем өзү таластык болгон менен ошо биз ошол көчүп жүрүп жашап келдик. Ошто мен Барпы деген мектепти окугам, Гагаринди окугам, Партиетти окугам, Жалабадда лицейди окугам, Жанай Мавлянов деген лицейди бүтүрдүм. Ошол Жалабадда лицейди бүткөндөн кийин анан Бишкекке ошо университетке поступать эткенде Бишкек БГУ-ну бүтүргөм. ПЭЦ деген факультет европейских цивилизаций деп коет. Тиги английский укул менен бүткөм. Анан 2002 жылы бүтүп 2003 ошо 1 жыл өзүм профессия менен иштегем. БГУ-нун алдында ошо 36-чы мектеп болуш керек. 36 анан БГУ-нун аркасында 25-чы мектеп болуш керек. Ошо эки мектепте 1 жыл иштедим өзүм профессиям боюнча. Анан өзүңүздөргө белгилүү болгондой бизде зарплата деген нерсе кичинекей да, далеко не поедешь дегенде, анан ошо как раз мен Кореяда ошо менден эртерээк келген, 1-2 жыл эртерээк келген подружкам бар болчу, ошол аркылуу анан Кореяга кетип калган. Жакшы. Анан эми шайлоо жөнүндө сөйлөсөк, сиз айтпаксызбы, талапкерлер көп болду деп, э? Анан суроо мындай болсун, Корея эли негизи кандай негизде депутаттарга добуш беришет экен? Эмненин негизинде тандап алышат экен алар? Кореяда главное ошо опытың бар болсо, эми иштей турган булар азыр ушу 3 этаптан менин резюмемди көрүштү да полностьючу. Анан ошол резюмемди көрүштү, менин тиги буга чейин кылып келе жаткан иштеримдин баарын булар текшеришти да. Анан ошо ишенич бергендиктенби иши кылып выбордон ошентип өтүп кеттим го, өттүм. Так мындай ограничение жок, если каалаган адам полностью каалаган адамдар өзүнө ишенсе
полностью спокойно заявка калтырса болот. Главное, что уверена в себе. Если есть возможность, просто спокойно, ограничения дёк кулдерде. Жаршанын, кандай пландарыңыз бар? Депутат катары, кандай иштерди дайындап атасыз? Азыр эми азыр чындап айтса, депутат жана сиз да сурап кетпедиңизби, кандай сезимдер болду өткөндө депчи. Чындап айтса, бир доля секунд эле сүйүндүм өткөнүмө, анан кийин сразу мындай жоопкерчиликти мындай сезгенден кийин мен бул жумушту аткарып кете аламбы деген бир переживание болот экен. Анан ошодон баштап азыр пландарым ошо. Эң главное ошо ушул жумушту жакшы алып кеткенге. Кандай оор мындай ответственный жумуш экенин билип осознанно кетип атамын. Кыйынчылыктар болсо дагы ушу жеңип ушул жумушту жакшы аткарып кетсем экен деген ниет болуп атат. Анан бул жакта эле система кыргызстандыкындай эле тармактарга бөлүнөт. Саламат сактоо тармагы, закон, образование, искусство жана маданият болуп бөлүнөт. Кайсы тармакка барарым азырынча белгисиз, себеби биринчи биз өзүбүз заявка калтырабыз, ал жерде места болсо берилет, болбосо өздөрү направлять этишет экен бизди. Ошондуктан азыр кайсы тармакка барып иштерим белгисиз болгондуктан бир нерсе деп айтыш азырынча. Анан мынтип кыла берем, кыйра берем деп катуу сүйлөгөндөн алысмын, себеби убакыт деген тараза, сиздер өзүңүздөр кийин таразалайсыздар ошо убактыбыз бүткөндөн кийин. Жакшы. Анан ал эми мындай башкача сурак болсун. Кыргызстанга кайтуу же келүү пландарыңыз барбы? Балким бул Кыргызстанга келип депутат болгон максаттарыңыз барбы? Тамашалап сурап атасызбы? Негизи пландарыңыз кандай дейм да? Келип атпайбы бизди? Кыргызстанга албетте эми возможность болгондо барып турам, албетте барып турам. Азыр чындап айтса уже 4 жылдан бери бара элекмин. Себеби коронавируста болуп калып 3 жылдан бери бара албай, адам тышкарыда ошо жумуштар менен как раз ошо магистратурада окуп аткан мезгилим болчу, ошодон бери бүтүп бара албай, барбаганыма 4 жыл болуп калыптыр. Эми быйыл жаңы кирип атам жумушка, эми быйыл барбасам да эмки жыл Кудай буйруса барсам керек деген ниет болуп атат. Анан албетте Кыргызстанга барам, Кыргызстанга буга чейин берип келаткан жардамды дагы берип турам колуман келишинче. Пландар, кандай пландар? Эми пландарды практикадан көрсөтөйүн. Өзүм ошо Кореяда көптөн бери турган менен үйдө дагы балдарым, башында айтып кеттимби, бир бала бир кызым бар, экөө тең Кыргызстанда окушат. Жакшы. Алар экөө тең Кыргызстанда окушат, себеби кичинекейинде тез-тез барып калганынабы Кыргызстанга барып окуйбуз деп каалашты экөө тең. Анан начальный классты бүткөндө эле жөнөттүм. Жакында мынакей кечээ эле 2-3 күн мурун эле баламдын выпускной болду. 11-ді бүттіп, ем азыр келесің, қайрылып келесің десем, ошол жақта әлі университетке поступать етем дейді. Анан, мен өзі балдарым қандай бірнесе решение қылса, постоянно поддерживать еткендай характерім бар да. Анан, раз ал жақта оқуғысы келіп атса, мейлі оқысаңар оқуғыла деп, поддержка қылып атамын азыр. Қызым азыр ошо 8-ді бүтті. Экөө тең ошо бир мектепте окушат Себатта. Ошол. Анан ушул азыр депутат болуп ушу өтүп жетишкендиктериме баарынан да ушу жолдошума ыраазычылыгымды билдирем. Себеби мен сизге айтып кетпедимби, уже 17 жылдан бери ыктыярдык жумуштарды аткарып келем депчи.
ушул күйөө макул болгондуктан мени поддержка кылгандыктан аткарып жүрөм да если уруксатын бербей отур үйдө деп койсо отурмакмын да каяка бармак элем. Ошондуктан бул менин гана жетишкендигим деп ойлобойм. Жолдошумдун да салымы абдан көп. Анан албетте ата энеме да ыраазымын, чоң ыраазымын. Себеби ушундай мени бул дүйнөгө алып келишип, мени окутушуп, чокутушуп, билим беришти. Ошондуктан баардык да сиздер жанымда ошо ата энем, күйөөм, жолдошум, балдарыма деп балдар менен бөлүшөм деп айтсам болот ооба.